Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер. Биз бүгүн сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүндө турабыз. Кудурет таксырдын атын тартканы келип калдык. Бүгүнкү чыгарылышта Лайк. капкара ат чыгат экен. Кудурет таксырдан кандай ат болду, сиздерге маалыматын эми жеткирип өтөбүз. Туугандар, бизден алыстабаңыздар, атка сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Биз суроолорду беребиз. Мына, сыны келишкен капкара атта бүгүн Кудурет таксыр шагирттер менен экен. Ассалому алейкум, Кудурет Ассалам. таксыр. Темир астака. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Түзүк, өзүңүз иштеп атасызбы? Иш болуп атабы. Бүгүн чабандездер башка го бүгүн. Бүгүн чабандез дукан бар деп, путум ооруп калды де, ошого өзүң минип турайыр деп чакырды мени кадимки. Айылдаш болот бала. Айылдаш экен. Айылдаш болот. Чабандездин аты ким эми? Өзү эми бала, эми өзү улакчы бала. Палбан бала. Ноокат баары эле тааныйт. Тынчсызбы? Исламиддин дедің, э? Исламидин. Бүгүнкү о ат зардалары жакшы окшойт аттын, а? Ака, бул бүгүнкү чыгарылыш ошун бөлөк болот ака. Башкачабы? Ошун бөлөк болот. Кудай кааласа. Улагы 100 эмес, 1000%, кудай кааласа. 1000 улагы. 1000 улагы. Ортон ат, ака, бул. Ортонун аты. Ортон ат. Болду, токтот эми. Кем бул чабандез только чабат экен да, жаныбар. Бул үстүнө чыгып алса, жөн эле бастыргысы келет да. Атам чабайын деп тигип турат экен да. Аты өзү чап деп сурап турабы? Кой бер дейт экен да жүгөнү. Кой бер дейт экен. Исламидин, эми токтотчу, мындай дене мүчөлөрүнөн баштайлы. Кудурет, кыйладан бери көрүүчүлөрүңү сагынтып, жок болуп кеттиң. Акыркы жолу кайсыл атты чыгардык эле? Акыркы жолу Мерсти чыгарды. Мерс деген ат чыккан, а? Кара ат чыккан эле, а? Ал Анжанга кетти. Андижанга кетти. Анжанга кетти. Ошол эле ал кетти, сатуу кетти. Мен анан одан кийин кичине стройка иштери менен, анан Бишкекте кичине иштерим бар эле. Бишкекте кичине иштерим бар эле, ошого барып келип, эмиракта келип, колдор эми бошоду да. Колдор эми бошоду. Мерс кетти. Мерс кетти, ака. А бунун кайман аты кандай эми? Бул Мерс кетип, BMW келди, ака. Мерс кетип, BMW. BMW, ака. BMW. Бул эми маалыматты бер, жашынан баштайлычы аттын. Жашы кандай болду? Жашы, ака, 7 жаш. 7 жаш. 8ге өттү эми, 8 жаш деп койсоңуз эми боло берет. Себеби эми бизде Кабактары, тумшуктары жайында экен, э? Жайында, ака. Бул о катта катта паломан улактарда жыйындарда алып жүргөн, ака. Какпаш ат көрүнөт го, жаныбар. Бизде Кыргызстанда ортон ат, ака. Өзбекстанда аркан аты дейби, ошону арка дейби, алдын дейби, ошондой. Арканыкы. Себеби Өзбекстанда алдын аты баягы 1.80дик, 75тик аттар болот экен да. Бул андай эле бойлуу ат эмес, бирок ошондой бойлуу аттар менен эми бала эме кыла берет. Ошолор турган жерде турат, барган жерге барат. Турат, барган жерге барат. Анан атты урганда эми өтө катуу урат, ака. Аттын урушу катуубу? Кирип чыгышында, кудай кааласа, капилдиги менен 100%. Кепилдиги менен. Возврат менен, ака. Ат возвраты менен экен да. Возврат, любой жака сатылса, возврат менен. Туяктарынан тартайлычы, туяктары тазабы, ишик эмелери жок. Ака. Колго жооштугу кандай эми? Анан илгерки себепкерлер мындай сөзүнө эме кылсаңыз, мына капкара туяктар күчтүү болот дейт. Кара туяк. Төртөө кара туяктын, төртөө тең кара туяк, ака. Куту яман жеңил өзүчү. Жеңилби? Жеңил, ака. Порода кандай болду эми мунун? Порода өзүнүн таза кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Мына, каллаларынан эле билинип турат, а? Кабактарынан. Ооба. Анан дагы эми, ака, азыр почти орто ат. Көп эле арык эмес, көп эле семиз эмес. Минилип жүрөбү өзү? Көп мындай көп жеген эмес да. Кичине кичинеден жеп эле турган ат. Аттын нелерин көрсөтүп беребиз анда бул ортонун атынын? Повороттарын болушунча 100 метр, 100 метр чабып, токтоп, анан түшүп, чыгып, минип, жобоштугуну. Колго жоош, жебичи кандай? Жебичи, ака, зың. Кудай кааласа. Жебичине айыбы жок аттын Айыбы эч. Аттын айыбы кандай эми? Айыбы суутуш керек. Аттын айыбы, ака, жакшына кылып көбүрөөк минип суутуп алса болду. Болду. 100% суу элек да. Орто, көп эле Бар. семиз эмес. Ооба, бар, аз маз. Бирок ошол айынча минген болсо, даяр болот. Айдын аягына чейин. Буту, колу, жебичи жакшы, а? Жакшы. Бою канча чыгат? Оюн, ака, бирок өлчөбөп, мына шаш иш болуп келип, бирок эми көрүнүп турат, эми сиздин оюңузда канча чыгат дейсиз? Мен өлчөбөдүм ачыгы. 60тан өйдөбү, кандай эми? 60тын тегереги чыкса керек деп ойлойм. Ооба. Айдачы анда, мына Исламидин, бир көрсөтчү атты, эми өнөрүн көрсөтчү. Мынакей, көрүп турасыздар, атты кетти го. Чаңыткан бойдон кетти. Мына жүгүрүгүнү көрүңүздөр, ат жакшы алып каласыздар, туугандар. А, болду, шамал экен ат. Шамал ака. БМВ дедиң, э? БМВ ака, ордунда сезем. Скорость өтө күчтүү. Ордунан. Ордунан ака. Повороттор кандай аттын? Повороттор өтө сонун. Мына жерге келгенде поворотторун эми көрсөтөбүз. Болду, токтотчу эми. Палбан, токтот. Мына, көрдүңүздөр, Анан атты ака, бул көрүп жака турасыз. карап чабып кетип, алигинде тарбиясы начар эмес. Тарбиясы жакшы. Тарбиясы миң ака. Анан адамды мында жаңы үйрөнчүлүктөрдү бул үйрөтөт адамды. Улакчы кылат. Улакчы кылып Бир үйрөтөт баланы. ака. Мындай токтобой коюп, кетип калып, анан бир жака жанына чабып. Болду. Болду, атты кыйнаба, болду. Болушунча көрсөтүп. Күлүк учкаяк нерсе экен, э? Чапсын ака. Жеңил ат экен, туугандар. Ооба. Поворотторун бир көрсөтсүнчү эми, поворотторун бир көрүп кой. Поворотторун бир сире көрсөтүп койгун эки жак. Поворот көрүп коелучу. Оозу жеңил эле, элпек эле. Элпек эле ака. Кийип Болду, алса болду. дагы муну рахат ака. Рахат. Рахат кылып. Ооба, сынын көрсөтсөк. Болду. Болду, чаппа, болду. Атты көрдүк эми, Кудурет. Бул палван үстүндө отуруп чапкысы келип, чапканына кызыгып эле чабып атат да. Кызыгып эле аттын кеткенине карап эле чабып атат. Атты кеткенине көрө. Эми аттын баасы канча анда? БМВнын баасы канча экен? БМВнын баасы ака жакын 3,5 миң. 3500. 3500. Мынакей, 3500 экен, туугандар. Страховкасын өтүп берем. Улагына гарантия дагы айтып коеюн. Улагына гарантия Өзбекстандын аркасына ака. Өзбекстанда экинчинин аты, арканын аты. Кыргызстанда мына любой жыйынга барып ортодо жүрөт ана. Любой жыйынга алып барып, акча санаса болот. Ар кандай жыйынга. Ортон ака, жүрөк толу ака. Буда эките жүрөгү бар, билбейм. Эми номерлер канча менен? Номер 71 менен. А, +996 771 менен 77 77 30 30. 30 30 номер менен байланыша бересиздер.